Биздин центр ошо «Бейпил» деп аталат, Тоң районунун Боконбаевада жайгашкан. Негизги көйгөйлүү эң чоң маселе бул ишкердүүлүк боюнча мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын ата энелери, көбүнчө мамашалар жумушсуз менен камсыз болушат да, жумушу жок. Ошон үчүн биз «Бейпил» центринде атайын швейный цех, пекарня ачылган. Ошол жерде ата энелерди, мамашаларды жумуш менен камсыз кылабыз. Бирок бүгүнкү күндө эң биринчи көйгөйлүү маселе ушул ребцентрларга, ошол негизи эле балдар менен иштеген центрлардын астында бир кандайдыр бир кичинекей чакан ишканалар болсо, ошол жерде родительдер, мамашалар өзүлөрүнүн доход табуу боюнча өзүлөрүнүн атайы окутуу программалары керек экен. Анан ошол ишкердүүлүктү өнүктүрүп кетүү боюнча атайы жөлөк пулдар, мисалы үчүн, жанагындай кредит бергенде да беспроцентный кредиттер берилсе, проектилер болсо, социалдык маселени чечип атпайбы ошол ишкердүүлүк, чакан ишкердүүлүк. Ошол эң биринчи көйгөйлүү маселе ошо. Анан негизги айыл тармагында, мисалы үчүн, кайра иштетүү швейный цехтер, жанагындай пекарный, биздин ошо пекарный бар. Ошол жерде ошол ата энелер эмгектенип, өзүлөрүнүн балдарын ребцентрга берип, ошол жерде реабилитация боло берсе, бир жагынан родительдер өзүлөрүнүн жумуш менен камсыз болуп, башка балдарына дагы мындай толугураак камсыздайт эле дейм да үй бүлөлөрүн.